Көрдүңбү, ништяк болду экен. Ништяк экен, мага жакты лично чи. Азыр машина каякта? Ошондой кылып, точно мен айткандай кылсакчы, Алина стопудово меники болот десең. Түш, ичип алгансың го сен, мас. На остановке, байке. Эмне болуп атат могу? Эй! Байке, өлүп кетейин деп кете берсек болбойбу? 91-жылкы болобуз, кете береличи, байке. О, башына чапты, братан, не дей аласың? Жок, рульда бул бар атпайбы, сен эмнеге ичесиң? Мы же тоже человеки, правильно? Человеки, я тоже буду посидеть дегендерди да көргөнбүз. Мен, короче, менде план бар, Макс. Э, ким баштады муну? Бусу баштады. Эмне деп баштады? План бар дедим менде. Анан? Көрсө, ада планы бар экен, бирок акчасы жок экен. Нормально түшүндүрчү. Эми жанагы Алла Пугачеванын ырын билесиз да? Кайсы ырын? Миллионы, миллионы алых роз из окна видеть. Токтот, билет экенмин, анан? Короче, ошонун текстин билесиз да. Мазмунусунда бир кедей художник актрисаны сүйүп калып, даже үйүн сатып, миллион алых роз сатып алыптычы, поездго апарып төгүп салат да. Анан кандай тиешеси бар бул жерде? Ошондой эле, бирок бизге кыргызча версиясы болуп калды да. Кандайчы? Эми, конечно, ал художник эмес, бирок ошол моментте акчасы жок болуп калды да. Анан ошол толтура гүл менен подъезддин түбүнө барып туруп, «Алина, мен сени сүйөм» деп жазмакпыз да. Толтура гүл менен? Толтура гүл менен. Толтура гүлгө акча бар беле? Акча жок деп атпаймынбы. Анан? Анан филармониянын астында тюльпандар терип атсак, сиз келип кармап кеттиңиз. Эй, силерде мындай мээ иштейби, иштебейби, э? Эми жок, байке, бул баары сүйүү үчүн болуп атпайбы. Эй, сүйүп туруп эшикке чыкчы, бар, берки досуң кирсе. Байке, сиз сүйүп көрдүңүз беле? Допустим. Эми мен сүйүү үчүн кичинекей бир эрдик кылбадым, байке. Допустим, анан? Эми баарыбыз эле ушинтип, так что бул нерсе кылмыш эмес да, байке, туурабы? Эми баардыгыбыз сүйүү үчүн ушундай эрдиктерди кылып турсак, жаман эмес да. Бул кылмыш эмес. Мен сүйүү үчүн баарына даярмын. Эми мындай да, күнүгө бир эже жумушуна келет да, жумушуна келет, кийимин алмаштырат, шляпасын кийет, күн ысыкта чыгат дагы, филармониянын алдына чыгып алып, бирден тюльпан эгип, суусун куюп, шаарыбыз кооз болсун деп өстүрөт да. Жай бою сонун кылып өстүрөт. Анан бир эки торпок келет да, ошонун баарын терип кетет да. Ошондо мындай эрдик кимдики болуп калды? Тиги гүл тиккен эже эрдик кылдыбы же эки торпок эрдик кылдыбы? Жок, байке, сүйүү да. А мен сүйүү үчүн баарына даярмын. Любойуна даярсыңбы? Любой нерсеге даярмын. Андай болсо, мен сени 15 суткага камайм сүйүүң үчүн, болобу? Байке, коюңузчу, мен тагдырыма балта чаппаңыз. Жок, сен баарына даярмын деп атпадыңбы азыр? Байке, сүйлөшпөйлү. Не, жанатан бери мөөрөп атабызбы, сүйлөшүп атпайбызбы? Жок, мындай башкача сүйлөшпөйлү дейм да. Ал деген эмне ал? Мындай деген маяктан чыгарып алып тоголоктогон эмне деген сүйлөшкөн ал? Жок, байке, акча дейм. Сен ошондо эмне, мага пара берген атасыңбы, э? Бул деген өзүнчө статья, 5 жыл кошулуп кетет дагы. Байке, коюңуз, мен тагдырыма балта чаппаңыз. Сен жаңы эле сүйүү үчүн баарына даярмын, баарына даярмын деп атпадыңбы? Эмне болду сүйүүң? Бүттүбү? Эми, байке. Кыскасы, с тобой понятно, мындай болот да. 15 сутка камабайын, ладно. Бирок 15 сутка общественный работага кетесиңер, макул, деди доскең экөөң. Бишкекти полный тазалап чыгасыңар силер. Тет жакта дагы бир экөө бар силерге окшогон. Ошолорго барып иш кыласыңар, давай чык. Эй, сержант, могул экөөлөрдүн экөөнү алып барып туруп, жанагы экөөнү кошуп койчу. Тиги больницанын айланасындагы чөптөрдүн баарын тазалашсын. Бол, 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 баттанбасчы. Баратпайбы? Кандай баратпайсың? Эй, сен чё-то недовольный окшойсуң, э, бала? Жок, довольный эле, байке. Таза шапкам кыйшайтасың. Эй, эмне болду сага? Мына, мына жерде тытып иштей каласыңар, макулбу? Макулбу дейм. Өй, экөөң баттан иштечи. Э, баттан иште дейм. Салам алейкум. Жакшы, жакшы, өзүң кандай? Жакшы да. Жакшы болуп калдыңбы? Ооба, жакшы болуп калдым. Өзүң кандай? Өзүң нормально? Жакшы эле. Өй, эмне базарны? Иштегиле болуп. Азыр, азыр экен. Болчу. Өй, эмне жерде иштесең, бир жер чукулап тура бербей. Тебем. Бол баттан. Силер эмне болуп биякта? Биз баягы ГАИге түшүп калганбыз да. Дос балам менен. Монта общественная работа деп шакап келип иштегиле деп койду. Силерчи, силер эмне болду? А, өзүбүз мындай эле. Баягы күнү классташтар чалат: «Алло, брат, келип кетпейинби, 20 жылдык болуп калды», — депчи. Анан мен дароо ойлонуп жана камерачыларды алып алдым, анткени баягы 10 жылдыкта мындан эми тыртып бийлеген кез жок. Эстейин десең, жанагы мынчалык бир телефонго тартышат, анысы некачественный же удалить этилип кеткен. Иш кылып бир кызык да. Андан көрөк мына могу номурга чалсаңар, качественный видео келет. Той топур, бешик той, сүннөт той, үйлөнүү той, 11-класс выпускной, эй, любойун тартат. Эй, анан эң башкысы, бат эле монтаж кылат экен булар. Мына могуга чалсаңар, өкүнбөйсүңөр. Кожо тайке менен келдим десеңер, конечно, скидка кылып берет. Эй, эме, курсагың ачтыбы, жигиттер? Ачты. Тамак берет болду экен биякта. Э, байке, тамак береби биякта? Берет, эмне жегиң келип атат? Эме, мага манты, байке. Манты? А, плов. Плов жегиң келип атабы? Шакарап менен кошуп койсоңорбу? Курдак болсо, байке. Курдак, э? Сагачы, эй. Шеф, мага бир мясо по-французски. Өу. Мен эмне сага официант көрүнүп атам? Эчтечи энең баттан. Аромат жыттанат го. Мурдума тыгып алайынбы? Өлөм го мен, өлөм го. Эй, жигиттер, эй, бергесиңер. Эй, жигиттер, мен болбой калдым ачкаданчы. Мен азыр калп эле сознаниямды жоготкон болупчу, кулап калайын. Анан силер паника чыгарбайсыңар, ызы чуу болупчу. Ызы чуу салып берет. Тиги милиционер может тамак алып берет, ошентсекчи. Силер ошентсеңер, э? Сен жакшыраак ойноп кой, э? Ооба, мен азыр калп эле кулайм да. Ооба, мен таштарды алып коюп кулайм да. Э, брат, окшошпой калдык, кайра куласаң нормально. Окшошпой калдыбы? Ооба, бол, келе элек. Нормально. Башымды катуураак кармайын, э, болсо. Муну мындай кылып туруп жылсаң. Күн тийиптир да өлдү башым. Мурдуман канча аркы өлдү? Жок, жөн эле кулай берчи. Э, байке, байке. Э, байке, бул эме ачкадан өлүп атат, байке. Баш айланып чыгып атат. Эмне болуп атасыңар? Байке кулап калды. Токтот. Курсак ачты, байке. Эмне кылайын? Тур экөөң. Алып барып кой тет, көлөкө жака жаткызып койчу. Өй, өй, сен иштечи. Каяка ортасың сен? О, тамак, суу. Э, байке, тамак берип койбойсуңарбы? О, мон курсак ачты, суу пуу ичип алалы, кел. Бергеле экөөң, бергеле. Тур иште. Болду, бегом ашың. Тамак. Суу. Окшошту жигиттер, э? Э, окшошту окшойт. Болду. Аз тамак жейбиз го дейм. Берет болуш керек. Тамак, суу. Эу, менин жаман арамза экенсиң, э? Жатасың анан. Келем мен да зериктим кичине. Сүйлөшүп отуруп турабыз. Жанымда отуруп тур сен. Тамак. Могу кыз өлө эле жагат десең, ништяк кыз. Суу. Көптөн бери сүйлөшкүм келип жүрөт да ушул кыз мененчи. Карасаң эми мону. Нормально экен? Эй, кана көрсөңүз, байке? Кайрабы? Ооба. Муну? Э, мен муну тааныйм да, байке. Ой, сен каяктан тааныбай калың? Тааныйм. Тааныбайсың. Эмне кылып тааныйсың? Эчтеке кылбай эле, мындай эле тааныйм. Койсоң? Ооба. Жаман сүйүндүрөсүң го сени. Жолуккам да, байке, бул кызга мен. Жолуктуң беле? Ооба, жолуккам. Эмне жолугасың? Жок, мындай эле. Мындай элеби? Болду мындай. Э, тигилериң жыргап эле общение кылып атпайбы? Сен досуң калп эле барып жатып алган турбайбы? Жаман кидалишик го. Калп эле жатып алды тегичи. Антип менин эле эсим ойлот эң. Ой, антип меники дагы эсим ойт. Кач, кач. Эй, жигиттер, эй, үчөөбүз тең жатып алдык. Паниканы ким көтөрөт, эй? Макс, паника кылып койчу. Жок, эй. Эй, бирөөңөр кылып койбойсуңар паника. Макс, кылып койчу, болду. Э, мен кылбайм, эй. Эркексиң, кылып койбойсуңбу эми? Кылбайм. Эмнеге кылбайсың? Э, мен аз кылсам, мешет коет, эй, жалгыз, эй. Э, доскең эркек эмес экен, эй, а? Макс, кылып койчу. Э, постоянно мен кыла берем, эй. Азыр үчөөбүз жатып алганыбыз окшошпой калат азыр. Э, сен сөзүң өтпөйт турбайбы, доскең, эй? Ой, Макс. Эмне? Паника кылып койсоң. Э, кылбайм дейм, эй. Э, анда таанысаңчы. Э, муну менен бир свидание кылып бер да. Макул. Силерге бир мощный бир тамак алып берейин. Точно? Точно. Все, бекет эметем. Тигилер чакырасың? Чакырайын, ооба. Э, жигиттер! Э, повод бербей, повод бербей. Ой, акырын жата бергиле. Жата бер, жата бер. Эне үчөө жаткан карасаң, тай жеген карышкырлар болуп бир келейин. Азыр келбесеңер, бир күнгө калып каласыңар ачык. Эу, үчкө чейин санайм азыр. Бир. О, байке. А, кел зат, кел. Эми аттыр эле. Аттыр эле, байке. Эмне, чалайынбы, чакырайынбы? Ошентчи. Ушул жака, э? Как раз номеруна таппай жүрөм, ошентчи. Өнү жакшы элеби? Э, жакшы. Фигурасы да нормальный да экен. Фигурасын көрүп турбаймынбы ошо? Алло, э, Аку, кандай? Э, Аку, могу эмеге келе калчы, азыр мен сага геолокация жөнөтөм, ошол жака келе албайсыңбы? Э, жолугабыз. Мен сени бир жакшы адам менен тааныштырам. Эң жакшы. Эң жакшы адам менен тааныштырам. Өлө сулуу адам менен. Аха, макул. Өлө сүйүп каласың бул адамды. Ооба, давай, давай, келип кал батыраак. Эмне дейт, келем Все, дейт? Келем дейт, байке. Э, сен вообще турбайсың, келем иштей. Эй, силер могу каяктан тааныйсыңар, эй? Э, братан, бул Чайка кыз да. Чайка? Э, өзүң чайкасың, эу. Э, бул деген мындай нормальный, достойный бала издеп жүрөт. Ата мекенге кызмат кылган, Кыргызстанга салым кошкон балдарды издеп жүрөт, эй. А сен жүрөсүң. Каякта эле? Филармония. Филармонияда гүл терип, анан Инстаграмга мындай сулуу болуп чыгып, анан комментарийлерге сөгүнүп, пөгүнүп жазганды эле билесиңер силер, эй. Ушинтип атсаңар, ким карайт силерди? Э, братан. Эмне? Ал кыз менен тетип алат эле жүргөн. Э, бул көзүмдө эле жатпайбы, шарик экен. Шариксиңби? Шарик бул. Эй, сен эмне, кыз болсоң, моуну карайт белең? Билбейм. Эй, кыргызда кыздын аты улук дейт. Кыргызда кыздын чачы улук дейт. Кызыгын көрбөйт дүйнөнүн, кыз сыйлабас макулук дейт. Базар жок, братан. Акырынча таза ызы кылып бересиңер да. Э, андан көрөк, тет машинада төшөк, пөшөк бар. Тияка свидание организуйте. Базар. Э, болду дейм. Барчы. Ооба, ошентип болду. Эмне турасың? Check the mic and make sure it sound right, boys. Ау. Мага жардамың керек болду сенин. Эмне жардам? Азыр мынакта бир милиционер байке бар да. Ага. Ошол, короче, жолугуп, сени жакшы көрөт экен, ошо Инстаграмда сүрөттөрүн көрүп туруптур да. Ошол жолугуп таанышып койчу. Менби? Кичине көңүлүн көтөрүп, кичине сүйлөшүп отуруп койчу. А то бизди мээ тамак бербей иштетип атат. Биз да эртерээк кутулуп кетели, э? Макул. Мен сага баягы жардам бердим эле го. Сен мага жардам бергенсиң, мен да сага жардам берейин. Все, кетип жүр анан, ошо. Жүр. Мынакта отурат. Хорошо. Базар. Мына, Аку, таанышып ал, бул байке Милиция байке, сенин Инстаграмда поклонник экен. Айдай. Дастан. Сиз вообще сүрөттөн да сулуу турбайсызбы? Чоң рахмат. Сиз үчүн абдан сонун пикник уюштуруп койдук эле. Түшүңүз. Базар жок. Сиз вообще сүрөттөн да сулуу турбайсызбы? Чоң рахмат. Мен дагы формачан адамдарды сыйлайм. Биз эми, билесиң, жумуштан кийин тренировканы катырарыбызды. Теланы байкадың. Жикс, жикс. Не, сок, кола? Сок. Сок, э? Официант. Официант. Болчу. Кечиресиздер. Соктон куюп коеюн. Чоң рахмат. Болчу, калтырбай. Алып коюңуз. Кете берейин, болду. Келем биздин таанышканыбыз үчүн, э? Таанышканыбыз үчүн. Бияк жыргализм болуп кеткен го. Эй! Шеф! Ой, Нурлан байке. Если ушул кино болсо, ушул жеринен бүтсө, ништяк болмок экен э я. Ооба. Достор, мурунку видеого 5000 лайк басканыңарга чоң рахмат. Биз просто видеону убагында киргизе албай калганыбыз, ал кичине YouTube'дан проблема болуп калды. А мунусунда болсо силер 15 000 лайк бассаңар, видео ушунчалык эрте чыгат. Эй, лайктан басып койсоңор, эми биз көппүз да. 15 000-ничи керек болсо 2 мүнөттө толтуруп коебуз.